Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жамаат, аламан улак сүйүүчүлөр, көк бөрү сүйүүчүлөр. Биз кезектеги чыгарылышыбыз кыргыздын улуттук оюну болгон аламан улак, Рустам деген бир тууганыбыз атасына аш берип жаткан аламан улакка келип жеттик. Өзгөн району, Чаңгет айылы. Бул жагы Ачы, Жалал Абад областы, Ачы айылы менен чектешкен жер экен. Бүгүнкү аламан улак абдан чоң, 15 тай, эки токулуу ат, төө жана акчалай соорундары коюлмакчы. Абдан жогорку деңгээлде өтөт деген ишеничтебиз. Күн дагы абдан жакшы, ачык. Улак берген адамга жакшы тилектерди айтып, дубаларды кылып коюңуздар. Көк бөрү сүйүүчүлөр, чет жакта эмгектенип жүргөн мигранттар, биздин каналга катталып, лайктан басып өтүңүздөр, жаман сөз жазбаңыздар. Ар бир кыргызга ушундай жогорку деңгээлдеги ата салтын улаган көк бөрү оюну, аламан улак оюнун бергенге Кудайым насип кылган болсун. Ар бир жигитке ушундай атасынын урматын сыйлап аш бергенге, уулдарынын тоюн өткөзгөнгө, сүннөт тойлорун өткөзгөнгө Кудайым насип кылган болсун. Улак башталганы турат, бир нече убакыттардан кийин улак башталат. Улак, Кудайым буюрса, жогорку деңгээлде өтөт. Улактын дагы салмагы 60, 55, 60 килограммдын гана ортолугунда. Улак бир нече минуталардан кийин башталат. 2024-жыл, 11-ноябрь, аш улак, Рустам агабыздын атасына берип жаткан аш улагына келдик. Жакшы сөздөрдү сүйлөп, жакшы дубаларды кылып коюңуздар, урматтуу мекендештер, көк бөрү сүйүүчүлөр. Тегиндеги чубар чабандестер, саяпкер агалар, улак күйөрмандары, бүгүнкү мааракеге кош келипсиздер. Эртерээк чамданыңыздар, улакты алып келгиле. Бүгүнкү аламан улакты баштайбыз, туугандар, келгиле. Жакыныраак келгиле, аксакалдар. Раз, раз. Улакты алып келгиле, баштайлы, туугандар. Убакытты туура пайдаланайлы, келиңиздер, урматтуу. Жалпы ушул жыйынга келген жалпы коноктор, келиңиздер, жакыныраак келсеңиздер, жакшы дуба кылып, бүгүнкү мааракени баштайлы, туугандар, а? Шартка байланыштуу техника экен, мынакей движок эми жүрдү. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Улакты алып келгиле, аксакалдар, алып келдиргиле. Дуба кылып баштайлы, келгиле. Енді ака, жаш балдарды этият кыласыңар, а? Бу колонкалар түшүп кетпесин. Yo, улакты алып келгиле, баштайбыз, алып келгиле улакты, болду эми. Төрөкө, алып келдириң. Ай, баракелде. Раз, раз. Мына келиңиздер, ардактуу кымбаттуулар, алыстан жакындан келген жалпы коноктор. Ай, баракелде. Улак көтөрүлгөнү турат. Рахмат, туугандар, келиңиздер, жакыныраак келсеңиздер. Сөздүн башы бисмилла, бисмилласыз иш кылба дейт. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу алыстан жакындан келген жалпы коноктор, урматтуу уюткулуу улуу кыргыз элим, жумурай журт, ат жалында ойногон билегинде күчү бар чабандестер, саяпкер агалар, улак күйөрмандары, бүгүнкү мааракеге кош келипсиздер. Ассалам алейкум. Ак калпагы Ала Тоодой бийик болгон, ак жолугун ээктен алып түйүп койгон. Түпкү атасы түркү болгон, төрт түлүгү жылкы болгон, алтын кашыктай уулдарды, күмүш кашыктай кыздарды тарбиялаган, казаны оттон түшпөгөн, чайнеги чоктон түшпөгөн, уулдары аттан түшпөгөн, достукту сактай билген, нан тузду актай билген, кандын баласындай тик сүйлөгөн, бийдин баласындай бек сүйлөгөн касиеттүү кыргызстандыктар, амансыздарбы? Биринчиден, бүткүл ааламды жараткан, ааламдардын ичинен инсандарды жараткан, инсандардын ичинен сиз менен бизди мусулман кылып жараткан, 18 миң ааламдын жаратуучусу, кыямат күндүн падышасы, түбөлүк арштын ээси, жараткан Аллах Таалабызга чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Анын элчиси, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламы жана салаваттары болсун. Туугандар, мына бүгүн баарыбыздын башыбыз биригип, баарыбыз бирдей сүйүнүп, мындай күчтүү күчтүү аргымактарды минип жыйналганыбыздын бир себеби бар, жакшынакай бир адеби бар. Анткени, туугандар, ушунча элдин башын бириктирип той берип жаткан, эл алдына жайнатып дасторкон жайган, коноктордун көңүлүн алган, урматтуу коноктор, сиздерге бир күн болсо да жылуулук, шаң шөкөт тартуулаган. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт. Эл батасы менен бир нече жолу тапкан той ээлери, мынакей Рустам агабыз бир туугандары менен башы биригип. Туугандар, ашынган адам аш берет, тоюнган адам той берет дейт. Ниет пендеден, насип Алладан дейт. Аллах Таалам насип кылып, мынакей атасы Абдыкерим абабыздын арбагын эстеп, аш берип, башына арбагына багыштап катмы курандарды кылып, мына бүгүн болсо ошол Абдыкерим абабыздын жаркын элесине арнап, ушунча элди чакырып, мындай бир ат майданына батырып, ата бабаларыбыздан мурас калган, эзелтен элибизде уланып келе жаткан эрендердин эр оюну, аламан улак белгилеп жатат. Туугандар, баарыңыздарды, урматтуу палмандар, ынтымакка чакырабыз. Ынтымак бар жерде ырыс болот. Кайсыл жерде ынтымак болсо, ошол жерде өнүгүү, өсүү болот экен. Туугандар, мына республикабыздын булуң бурчунан палбандар келген, конокторду дагы карап коебуз. Туугандар, колдун кири адамды кедейлик менен байлык бузбайт, ичи тарлык менен көрө албастык бузат экен. Туугандар, иштебеген баш жаман, ичими жок аш жаман, ий деп туруп жайлаган ичиңен чыккан кас жаман деген. Келиңиздер, ичи тарлыктан, көрө албастыктан арылайлы дагы, сорундан да ар намысты биринчи орунга коюп, адалдап сорун алганга аракет кылайлы. Жип тиеги жок, туугандар, ала жылкы жоголбойт, арамзада оңолбойт. Бекер оокат пейилди бузат, бетпак адам айылды бузат дейт. Таза шумкар эт жесе, канатын канга тийгизбейт, кайраты бар азамат кайгысын элге билгизбейт деген. Агайын туугандар, баарыңыздардын келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн, ушул улакты алып барган менин тамагыма үн бүтсүн. Баарыңыздарга Аллах Тааланын ырайымы, мээрими, берекеси болсун. Атыңыздар мүдүрүлбөстүн, бөөдө кырсыктан алыс болуп, ат жалы жеңил болуп, бүгүнкү аламан улакта жакшы ийгиликтерди багындырып кетиңиздер. Келиңиздер, аксакалдар, келиң. Төреке, өзүңүз. Аксакалдарга берейин, анан акырында сен. Gel. Мына карысы бар, нурусу бар дейт. Келгиле, аксакалдар. Колонканын астында сүйлөбөйбүз, калган жерде сүйлөй беребиз. Ассалому алейкум, бүгүнкү улактын күйөрмандары, келген мыймандар, коноктор, алыстан, жакындан келген коноктор, бүгүн ушул Абдикарим досумдун улагы тынч, сак саламат ойноп күлүп кеткиле, туугандар, жакшы чапкыла, ак чапкыла, ушу дайым ушундай таза чаап кеткиле. Мына балдарына чоң рахмат, бир туугандары Төрө Полотторго дагы чоң рахмат. Ушинтип уюштуруп кылып аткан мааракеси тынч, аман, сак саламат өттү. Аксакалдар биринчи четин сүйлөй беребиз. Келгиле, келгиле. Ассаламу алейкум, жамаат. Мына ошо акимдин ашына балдары, уулдары баардыгы неме кылып отурат. Ошол кылган жакшылыктары, окуган Куран, аштарын баардыгынын немеси ошол акимге тийген болсун. Ошо балдарына дагы не тилесе, тилектери кабыл болсун, ыкбалы бийик болсун, ырыскысы улук болсун. Жараткан Алла буларга кетпес дөөлөт, кең пейил, бак берсин, узун өмүр, жаш берсин. Ат. Атанын арбагын сыйлап, ошо куран окуп, аркасынан неме кылып жүрсүн. Амин. Алло. Туугандар, мына ушул Апин деп коет, балдары, туугандары баардыгы ушул немени жоктоп, ашын берип, элдин батасын алып келип атканы туугандарына баардыгына рахмат. Ошон үчүн кыргызда уул баланы бийигирээк көрүп, аркаман бир жоктой экен деп кылат экен да, мына ошол ишке ашып, ушуну аткарып атат. Тамаша түн сөзсүн, бала чакалардын баары өмүрлөрү узун болсун, эч нерседен кем болбосун. Амин. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Кош келипсиздер бүгүнкү мааракеге. Ушул досубуз Абдыкеримдин жаткан жери жайлуу болсун. Арты кайрылуу болсун. Ушу рахмат ушу балдарга, ушул атасын арбагын сыйлап, ушу мааракени өткөрүп атат. Ушу балдарга чоң рахмат. Балдар, ушу өзүңөр кармашкан колуңар болсун. Аллахтын кошкону менен кошо барыңар. Амин. Алладан не тилесеңер, тилеңерди Алла кабыл кылсын. Эки дүйнө бактылуулукту насип кылсын. Амин. Амин. Аллаху акбар. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн мына ушу Апин акабыздын, Апин Шер деп коет эле, ошонун ашын берип атат. Бул аш деген эскерүү. Муну азыр жылдык аш деп эле берип атат. Ушу айтып коюм келет. Мурда 2-3 жылдан кийин дагы аш берсе, бул сөөгү жашырын электе аш берип атасың деп урушат эле аксакалдар. Аш дегенди о бир 5-6 жыл өткөндө мынантип тамашасы менен берет. Бул аталарыбыздан, чоң аталарыбыздан калган салт бул. Бул Көкөтөйдүн ашын дагы ошентип 40 күндө берген. Ошондон үйрөнсөк болот ошол. Эми Апин ака тууралуу айтсак, Апин ака ушу өмүр бою ат үстүндө өткөн адам, улак чаап, ушу намысыбызды коргоп, дайыма жашында эңиш улакта жүргөн адам. Ак көңүл, жакшы адам эле. Эми жаткан жери жайлуу болсун. Мына ушу кылган сооптордун баары Апин акага тийсин дагы, мына батанын баары бир туугандарына, балдарына тийсин. Амин. Амин. Аллаху акбар. Анан улакты деген бул жигит оюну деп коет. Бар жок спорттордо аялдар бар, бир ушул улакта гана аял заты жок. Муну ошо эркектерге атайын ушу ата бабаларыбыз мурас кылып келе атабыз. Ушуну таза, ошо мурдагыдай өзүнүн маданияты бар, ошо маданияты менен чаап үйрөнөлү. Анча мынча аксакалдарга ашканда тартпай, кайта оңдоп, ушинтип үйрөнгүлө, улакчылар. Силерден сураныч ошо. Бисмиллахи рахмани рахим. Биринчиден, жаратуучу Субхан Алла Таалага эсепсиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Анан туугандар, эки жактан келген туугандар, азыр мына абабыз айтып кеткендей, эркектерге берилген экен булакты. Бул эркектер эркекче чапкыла. Жипке байлап, тартыш туртуш, кызылдашыш дегенди жок кылып, мындай эркек деген сөзгө татыктуу болойлу. Мына ушу балдар, жээндерим атасын эскерип, ашын берип, 2-3 күндөн бери мына бата дуа окулуп, куран окулуп, катым курандар окулуп атат. Ошо насип эме пайда болгон сооптордун баары ошо Апин акама баштарына сайбан болсун, а балдары эсен аман болсун. Ушул улакты жакшы ниет менен берип атат, жакшына ойноп кеткиле. Алыс жактан, жакындан келген туугандар, ынтымакта, а баардык жерде ынтымак болсо жакшы болот. Ушу балдар дайыма ушу сүйүнүп жүрө турган болсун, а мындай мына улакты бердик, жакшынакай чырайлуу чаап кетти деп элге. Эл баарыбыз ушундай ынтымак болсок жакшы болот. Алиги тартыш туртуш дегенден жок болуп, баягы бир эле сөз бизге жетиши да, эркектер деген ошондой чабып, ошондой ойноп кеткиле. Амин. Аллаху акбар. Кыска кыска кылгыла. Туугандар, мына бул ата бабабыздын эң жакшы салты экен. Кел, аш жеп кет, шорбо ичип кет десе, барбайбыз да, келбейбиз да, учурашпайбыз да, бири бирибизди тааныбай калабыз. Мына ушу салтты ата бабабыз калтырып кеткен экен. Ошол Апин аканын балдары ата бабабыздын салтын улап. Бүгүн ошол көк бөрү берип, тапканы менен элге таркатайын деп турат. Ушуларга бир жакшы бата бериңиздер, мааракасы тынч өтсүн, ушул балдардын тапканына барака берсин, тандарын сак, жандарын бек кылсын. Ушул улакка келгендер баардыгыңыздар ушу күлүп жайнап, ойноп күлүп кете тургандай кабакта болуңуздар. Амин. Балбандар, силердин билегиңерге, атыңардын ылдамдыгына ылдамдык кошулуп, ушул маарака тынч аман өтсүн. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Келген баарыңар куш келипсиңер, эки жакта келген палбандар. Мына ушу баардык айтып кеткен сөздөргө баардыгы кошулабыз. Мына Апин ака эмелик улакты эркекче чапчу эле. Биз улак чаптык, Апин ака үзөңгүлөш улакты көп чаптык. Ушу Апин ака улак чапканда кылып эркекче чапкан, туугандар. Эркекче чап атпачы улакты. Жип теги жок атпачы улакты. Ушундагы чапкыла, туугандар. Силерден сураныч бир эле ошол. Балдарына рахмат, ушинтип эскерип улак берип атат. Амин, Аллаху акбар. Келипсиздер. Ушу балдарга тилекти, ушу атасына аш берели. Ушу Аллахым ушу берген соопторду Алла сооп десе жакшы. Амин. Абабыз жакшы кишилер, мындай берип сүйлөшкөн жакшы дагы эле. Ушу туура эми ушу улагы тынч өтсүн. Эсен аман тынч өтүп, жакшы өтүп кетсин. Ассаламу алейкум, жамаат. Мына төрө кыргыздын улуттук оюнун өркүндөтүп, бүгүн тамаша берип отурат. Кечээ дасторкон жайып, катмы куран түшүрттү. Төрө дасторкон жайган дасторконун кандай тилек максатта жайсаң, мына улакты кандай тилек максатта берсең, Аллахым кабыл кылган болсун, эки дүйнө бактылуу бол. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Ушул бүгүнкү мерекени өткөрүп аткан жээндериме чоң рахмат, атасын жоктоп өткөрүп атканга. Силерге дагы баардыгыңар чын ден соолук каалайм. Бүгүнкү тамашаны ойноп, жакшыны ойноп кетишиңерге мен тилектешмин. Амин. Куш келипсиңер, улакчылар, туугандар. Мына ушу балдар атасыга аш берип атат экен. Бүгүн кудай кааласа тынч өткөзүп, ушуга дайым батаңарды берип кеткиле. Амин. Бүгүн акасыны неме кылып, тойлорду, аштар, бата алып берип атат экен. Дайым тынч өтсүн, улагыңардан кийин жип ципке салмагыла. Мына жакшы бүгүн куран окуп, бата кылып кеткиле. Амин. Ассаламу алейкум, бүгүнкү жыйынга келген туугандар. Эми гаптыга айтпай эле коеюн. Бул бир жумадан бери Апинин балдары элге дасторкон жайып, куран окуп атат. Ушу куранын соогу тийсин. Балдарынын баары өмүрү узун болсун, бактылуу болсун, небере чеберелери менен тынч аман жүрүшсүн. Аллаху акбар. Кыскача сөз, туугандар. Мына аксакалдарга ашырганда жабышып алып атасыңар да, айланайындар. Коюп турсаңар, кичине ойноп алсын, эй. Айрыдай жабышып калып атасыңар. Ушуну сыйлагыла кичине. Сен өзүң айтып кой, меймандар машинада токтоп тур деп кой. Алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу балбандар. Мына ушу жакшы ниет менен берилип аткан улакты таза жакшы чаап, жипке тээкке салбастан, лилла калыс эркекче кылып чапкыла. Ушу сорундардан атайын ушу чын мээнет менен топтоп алып келип коюп атат ушу Абнаканын балдары. Ак алгыла, эй, баарың ыраазы болуп кете тургандай болгула. Анан кийин баарыңар жетет, эй, талашпагыла, бири бириңерге коюп бергиле, коюп бер дегенде кичине эме кылып. Азыр мына аксакалдарга улак ашырсам, бир жарым саат кичине тынып тургула, жаштар, анан силердики болот чоң сорун. Амин. Анан ушу улактын жаман атсын. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Улак анан нары болот, айтып коеюн, аксакалдардан кийин. Рахмат, туугандар, келиңиздер. Улактын башында аксакалдарды жоктоп, ашырып айлантпагыла. Бербей тургула, бербей тургула. Рахмат, мынакей, туугандар, ниет пендеден насып Алладан дейт. Раматылык Абдыкерим абабыздын жалпы балдары башы бир. Канат деген палубан канча аттын ичинен. Жалкылап чыгып тартышып жетип. Баракелде. Жаныбар тартасызбы? Мен жаныбар секирип өтүп бол. Боз жоргону бозорто урбагыла. Чоң палван. Боз жоргон, айланайын, боз жоргон. 5000 сом. Упак палван ортодо аракет жок, упак палван. Кубак палван, Мадаш палван, легендарный Кочон палван. Ниязовтар, Кыяз, Байыш, Жаныш, Баяман. Кыздын районунун палвандары. 5000 сом кыла аласың. Тележка алып келесиң, тележкага, тележкага. Кара Жеткиз палван, тележкага алып келип күттөйсүң. 5000 сом пул аласың. Тележкага алып кел, тележкага, тележкага, палван. Адаш, тележкага жүктө, Адаш палван. Ай, машалла. Ай, баракелде. А, эсеп эмеспи? А, болду. Эсеп кылбай атат. Баракелде. Бардык ушундай. Жок, таза эмес экен. Таза. Мындан кийин давай. Тездетели, келгиле. Gene kimde aşağı tek gelin. E aşkı var aşağı. Ассаламу алейкум, туугандар. Баятандан эки жол болду. Ушу теманы койгула. Силерди агасын деп сайып атам орун. Жакшы адамга окшоп чапкыла. Эптеп эле тээке сала берсеңер. Силерден башкасам айтат экен де. Эсеп эмес азыркыдан. Азыр жеңиш болот, төрт жеңиш болот. Жеңишке чыккыла. Жакшыраак сүйлөшүп алгыла, же тээк койгула, жыйнагыла. Ай, баракелде. Бүгүнкү мааракенин биринчи оюн башталганда биринчи сорунга алып келген Жалал Абад Барпынын жаш палваны Чубак палван алып келди. Ассаламу алейкум, Чубак палван. Ассалам, ака, кандай, жакшысызбы? Той кандай болуп атат, укам? Кандай алып алдың? Ат кимдики? Ат Дөмөрдөн Назим ажы деген досум, ака. Бандит деген ат. Баракелде, баракелде. Таза колум менен алдым, ака. А, баракелде. Мына бул Бандит деген ат менен Чубак палван бүгүнкү мааракенин биринчи сорунун алып чыгып, биринчи сорун алды. Баракелде, Чубак, билегиңен күчүң кетпесин, инем, аттарың мүдүрүлбөсүн. Ар дайым ушундай кыргыздын көк бөрүсүн. Даңазалап ушундай ар дайым жакшы аттарды минип жүрө бер, иним. Жалал Абадтын Чубак деген балбан, жаш балбан. Дагы чоң ийгиликтер жарат, иним. Ай, баракелде, машалла, Алла ыраазы болсун. Бол, сен карап турсаң, берем сага. Берсең, бердисең, берем. Болду, болду, тантисиң сен. Ошо жок, таппай атпайбы? Биринчи кел, азамат, кел. Ошону. Биринчи. Бирден, бирден. Бирден. Мына бирден биринчи жеңиш, келгиле. Кел, кел, кел. Биринчи пара түшкүлө. Кел, кел, кел. Кел. Э, Чүпе, мына өтө койчу үстүгө. Ортодон чыла, куярмандар көрбөй атат. Мына палвандар, мына кыргыздын Эңиш, салты болгон эңиш. эле эңиш болуп атат, эр одарыш. Эңиш. Аттан путуңа түртпөйсүң. Аттан кулап, белеңе кармап, эгер кашка басып айдайсың. Биздин өзүбүз эңишебиз. Мынау биринчиге Азамат чыкты, экинчиге сен чыктың, бул Азаматтын эңишесиби? Болду, мунун соперниги чыкты. Туруп тур эми, туруп тур, мына оолу кое туруп тур. Азаматтын атаандашы чыкты. Туруп тур. Азамат мына, Азамат, туугандар, мына, Азамат биздин коя турчу, айылды жөн тур, биринчи эңишке күчү жет. Түбү өзү Мырзакелик Акжардан болот, кашкалардан басыз өзүчү. Мынабу жорусуна Бостон болот экен бул балачы мына. Кел, экөө кармашын экөө. Бирок тартмайынча, албайынча сорун жок. Аю палван. Башталды мына. Сүйлө! Сүйлөсөң, сорун жок, Азамат. Мына сүйлөшүп. Тарт, аю! Карма, тарт! Тарт, аю! Жат эми нарака. Кочон ака, сорун эмне буларга? Тай! Тай. Алчы, аю! Биринчи пара тайга эңишип атат. Сүйлөшпө, сүйлөшкөнгө сорун жок. Ey, сүйлөбө, Азамат, берака кел, жерге кел, Бере бер дебе, тартып алчы күчүң менен, Сени раса мактадым мыначы. Жаныбек казынын эмес чеберелери депчи. Тартып ал, тартып алчы тайды, болбосо төрө жөн бир тай берет сагачы. Сен эңин жакшылап. Тарт, Але, аю! Тарт да карма. Але, аю! Кармашкыла, Экөөң тең мына эңише турган балдар экенсиң. Карма экөөң тең, кармашкыла. Але, аю! Тарт, аю! Мына бириң Балуу экенсиң, бириң Аю экенсиң, мына тынычталарың. Алчы, аю! Өз, таксыр, телевизияга тартың, сиз тезирбан. Ортодо турган таксыр атайын Кара Кулжа жергесинен келген Тулпар Ат ТВ YouTube каналынын автору болот. Тулпар Ат ТВ. Тарт, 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 а мына эңиш болот, мына. Үйдө уктап жата бербей, мына эстейсиң да эңишти. Мынантип адеп көп телефон кармай бербейсиң, эй. Азыр кое тур, азыр, азыр, азыр кое тур. Эй, ортого кел экөөң, чарчады экөө тең, тартышкыла тез тез. Болбосо Мырза экөө келишип тайды бөлүп алабыз, назира кылабыз дедичи. Шарт. Ортого кел, ортого. Кое турчу. 5 минут калды. Аю 5 менен минут убакыт экөөнү. Бүтсө бүттү, бүтпөсө жок сорун. Карма, карма, аю, карма. Балуев менен аю. Бир Аллага гана чечет. Эй, түртпөй жок. Атасың, аркага түртмөй жок. Чалкалап кетип өзү жыгылып калса эми жок. Жөн эле эңише бересиң. Алгыла, палбандар, алгыла, эй. Өзүбүздүн эңишти кылайлы. Кармашкыла, кармашкыла. Жок, мен деп айтамын, мен дагы болсо эңишкен Мырзабектен. Эй, эми тарт. Не болду, ай, палван? Эңишесиңер дагы? Дагы эңишке, дагы бир эңишке. Дагы эңишке. Ортого, ортого. Эңишпейсиң, кармайсың адаман аркасынан, эй. Давай, эй, 3 минут калды убактыңар, 2 минутуңар кетти, 2-3 минут калды. Давай. 30 000 сом унутпай экен, эй. Чыга, чыга. Өлбөй, өлбөй. Nereye gel, nereye gel? Bana 2 minut kaldı. 3 minutu кетти. Караба, эй! Караба көзүм, караба, эй! Караба көзүм, караба. Тарт, тарт. Тарт. Азамат, эңсең бир машина дейт. Шайырбек Кыдыршаевич да телефондо келип атат, смс. Давай, эй! Давай! Ай, тарт! Айтып коеюн, эй! Тарт, айтып коеюн. Тарт, айтып коеюн, эй! Бер, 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 бер. Түртпөй жок. Түртпөй жок, эй. Түртпөй жок. Эй, түртпөй жок. Тарт, жатып алсаң, эвакуатор иштейт. Давай, тарт. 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 Эй, тарт, эй. Эй, кой, эй. Сен сөз сүйлөбөй башка. Чыгарың, чыгарың, эй, Кожон ака, болду, болбойт. Буларын Мырзабек ака, чыгарың. Мен чоң балам болот. Болбой атпайбы, эмне кыласың анан өкүнүп? Эмне кыласың эми? Болбой атса, болбогон болуп туруп эмне кыласың? Азамат 30 чыгып калды. Кол менен кармаш. Барма кармаш. Кагып алсаң. Эй, токто, экөөнү тең турбай калып берчи. Колдор кармай атты. Кургурап. Давай, эй. Ушунча эл карап турат. Тарт, тарт, эй, болот. Кел, эй, ортого кел, тартышкыла. Тез, тез кармашкыла. Кармаш ушул жерден, эй. Кармаш, эй. Эңиче бүтүрөт элек бизчи. Кармайсың бе? Атып камчылап, камчылап бар, эй. Карма. Эй, убакытты карап койчу, эме. 2 эле минут калды. Карапай убакытты. Башкадан эңиштиребиз. Тарт, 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 тарт. О, ала албайт, ала албайт. Эмне дейсиңер, туугандар, эй, өтө эй. Эй, эмне дейсиңер, кел, өтө. Эй, өтөгөндө 500 сомдон 1000 сом берели, тайды Мырза экөөбүз беребиз, э? Ыраазысыңарбы ошого? Таза алган. А? Боло береби? Улабы экөөнүкү болбой калды. Экөөнө 5000ден 10 000 сом. Тайды кийинки береңиз. Ай, баракелде, баракелде. Аю палбан. Болду, 10 000, 10 000. Аты ким эле? Азамат палбан менен Аю палбан. Кел, экинчи эңишке, кел. Э, Кожон ака, Кара-Кулжадан бир бала бар, эңишке. Э, айланайын, чыга берсин мына, үчүнчү эңиш бар, төртүнчү эңиш бар. Майли, чыга бергин мына, кел. Кел, эй. Кел. Эй, жөн турчу, эй. Эй, жөнүм, ана үчүнчү эңиш, төртүнчү эңиш бар. Тур, жөнүм. Турукту кеңири алайлы, кеңири. Кел, уулум, кел, экөөңбү, мына экөөң, мына. Кел, экөө тең. Э, болду, кач эми, кач. Э, кал, чыкчы, болду, тааныйм мен, мына Маматкул тегерменчинин небереси. Болду, тааны, айдайынбы дагы? Кел. Болду, мына Жапар ажынын небереси. Кел. Эгишкиле экөөң, кармаш, тез тез кармашкыла мына. Экөөнү эмне айтчы орун. Экөөңө тай, сүйлөшмөй жок. Кел, карма, болду, убакыт кетти. Эй, сүйлөшкөнгө жок. Берип койгонго жок. Эй. Эй, жөн турчу. Эй, чыга калган. Айтчы. Кармашы, уулум, бол, карма, э. Сүйлөшпө, э. Э, карма, э. Э, адеп менен 10 минут чөп ташынча бир тай алсаң, мына маза кыласың дечи. Так бердечи, азыр карасың. Э, болбойт да, буларды чыгарың. Не, экөөң эки жака салайын муну. Болду анда, экөөң эки жака, болду. Давай. Болду, бирге кел, кел. Экөөң, мына экөөң. Э, калганым чыгып турчу. Болду мына. Сыспай еңсесиң. Болду, мына ушул. Болду, чык калган. Экөөң. Экөөң еңсесиң. Экөөңө мына таяш экөөнө. Экинчи еңиш той. Той. Албаса жок. Кел, башталган. Болду. Болду. Карма. Ал эми. Өкөтөн байдын балдары экен булар чагында жеңишке карагандачы. Кара жумуш кылган балдар эмес буларчы. Жөн эле жүргөн балдар экен буларчы. Э, токтоп турган. А, мына тай болду, мына тай маза болду мына. Болду мына. Таза жеңиш. Болду мына. Үчүнчү жеңиш. Берке, үчүнчү жеңишке мына, кел. Ай, баракелде. Болду. Мына чыгып турчу калганы, топчу, келчи. Бассын, бассын бүгүн дагы. Көзү көгөрүп калды. Э, Калгожо, үчүнчү, төртүнчү орунду бир эле жеңип кое турчу. Мынау жеңиштин аны менен мынау жеңишет. Төртүнчү. Шашылбай туруп. Бар соруну бир эле тай, калганы ошо эме. Тай кетти, оролу. Э, калганы чыгып турчу экен. Калганы чыгып турчу дагы. Үчүнчү жеңиш башталды. Э, каерлик экен, айтыш токтоп. Алла тынчынан экен, балачы, сузак коелу. Кудой чаңгет өзгөрмөш. Соруну алайын. Эки 7000 сом экен экөөнүн. Красавчик. Алчы, палван. Болбойт ал бер, э. Бул сегизинчи бала булар. Бул эле гали. Азыр эми кармайт. Берки. Я мына качыга, мына ортого, ортого. Бул жак агай экен күрөшчүлөр. Сол колду кое бер, оң колду карма деп атат. Чүдө! Чүдө! Ал палбан, карма, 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 кармашпа. Ортого кирип кармаш. Ортого, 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 ортого чыкпа. Ортого кирбегиле, эришкенден башка. Чыгып тур. Мына, жума. Бу нерседен билим түшүнөсүң, анан аласың. Шарчадыңар, алгыла эми палбаның, билегиңде күчүң барың ал. Карма, карма. Жакшы эгишти. Экөөнүн пулун экөөнө бөлүп беребиз. Бири бирин ала албады. Экөөнүн пулун бөлүп беребиз. Баягылар тартышпады. Булардын экөөнүн пулун бөлүп берели. Эң көп тартышкан ушул экөө болду. Бер ушуларгачы. Эми төртүнчү эгишке кели дагы бирөөгө. Болду. Төртүнчү бир мындай дуа берип коелу эгишкендерди. Ортого чыгыш өтө кыйын, туугандар. Мына эгишкен балдардын баарына дуа бергиле, кыргыздар, аксакалдар. Омин. Омин, мынандай. Ар бир адамдын жүрөгүн даалап ортого чыгыш кыйын өзүчө. Омин. Дайыма ушундай ат жалынан түшпөй жүрө бергиле. Омин. Мына экөөнө бери. Мына экөөнө бер. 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 Экөөң канчанчы эгишкен? Төртүнчүсүндө канча, төрө? Төртүнчүсүндө канча? Төртөө экөөңө 5000 сом экен. Эми силер тартышпасаңар бербейт, айтып коеюн. Алгыла. Катуу, тез тез тарт. Ага, анан тарт. Кана жана эгишке кожо. Ортого кел, ортого. Сен каерлисиң? Өзгөн Уларбекмин дейт, сенчи? А, Тайгарадан экен мыначы. Борецтер, чемпиондор чыккан жерден экен мына, э. Өздүкөлөр, Сузак. Ат алмашса болбойт. Аркараак тургулачы, туугандар. Кармаш, кармаш, ал, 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 балбан, кармаш. Эй, үзөңгө баспа. Үзөңгө баспа, эй. Болбойт, чыгаргыла, болбойт. Болду эми, кел. Оо. Бөлүп ал. Бериң, бериң, ооба, бериң. Сорунга эле. Сорунга эле, палбан, келе. Кире, ондай кылба, тойдо укам, ондай кылба, ал. Жок, ондай кылба, укам, тойдо бөлүп берип аткандан кийин ондай кылба, укам. Ишкылабызбы дагы? Амин. Туура. Дагы бир эле ишкылабызбы? Булар атай билегин туруп алышты. 2000 сом, а, экөөнө. Болду, кел, ким дагы мына экөө тең атай чыгып алышты. 1500 сомдон 3000 кылчу экөөнөчү. Ооба, улактын пулу болот экен ошондочу. Кармаш кылам, кел. Жаркын баласы кетти. Максаттын баласы өстүрү. Чогуу бий неберелери. Ошо ортого чыккыла, ортого. Башталды. Кой бер, тур, наркы колуң карма. Барбайсың дагы. Дагы барбы? Ай, баракелде. Ирендердин эр оюну, эр эңиш башталды. Ортого кел, ортого кел, ортого кел. Ортого кел. Тара, убакыт болуп калды. Бөкөнү бөлүп бер, жакшы жаш болгон. Эңишти үйрөнүп атат, кел. Ой, эй, убакытты баштайлы келгиле. Мага ким 50 жаштан жогору эңишем деп атат, барбы? Эңише тургандар барбы 50 жаштан жогору? Ким эңишет мына? Чыгып эңишкиле, кел, эй. Эңишем деп атат го ким? Ай, баракелде. Төрө, мага тайды бере бар, эч ким чыкпайм деп атат мына, э, төрө. Мага тайды бере бар, анда эч ким чыкпайм деп атат мына, айтчы. А. А. Болду, кылайлы анда. Дуа кылгыла. Бир дуа кылайлы улар. Боке, кел эми, биринчи эңишке чыктыңар, сага сүңгөгөн ындаганга зар болот дейт. Кел, кел. Кел, төрө, мына. Атайын келди мына бул, эй, бул адамдар, о, билеги жок булар. О, мейле мына. Тайды мага бердиң бирөө, га? Ыраазысыңбы? Мен ыраазымын, ака. Колду берип кой мына. Тай бар, ука, бердим, жакшы. О, бир, убакытты чабайлы, туугандар. Мага беришти, камера кеч. Апин аканын балдары, мына сону пайдаланып сүйлөп кетейин Апин ака тууралуу. Апин аканын балдары мына Кудай берип баары мына жакшы чыгып балдарычы. Апин ака эми өзү зор киши эле мына. Күн дагы ачык болуп турат. Тамашалар тынч аман өтсүн, туугандар. Баарыбыз бир эл, бир журтпуз. Жакшы ойноп күлүп кеткиле. Палвандар жүгү барбы, мүдүрүнбөгүлө баарыңарчы. Баарын соор менен кеткиле. Оомин. Тынч аман өтсүн улак. Оомин. Аллаху акбар. Эңиштин палвандары. Мына келиңиздер, таргайлы эми, улак чабайлы. Мына О, тайга эңишти. Каракулжадан мына менмин деген мына Төрөбек палвандар чыккан. Орто баландар канча? Адилбек десеңиз. Адилбек, кел укам, Адилбек. Адилбек, кел мына. Кел укам, сага сорум бар, кел. Жана эңиш бергениң үчүн кел. Алтындан өкүл атасы Алтын ака, келиң. Кел, Адилбек кана жана, кел оğlum, кел. Сорум бер, төрө. Ha, колуң куру болбосун, атайын. Омин. Кудай тынчтык берсин. Амин. Алтындан өкүл атасы Алтын мырзага ашырабыз. Ай, баракелде, улак башталды. Туугандар, жанагындай тең эмене токтот кылай. Болбосо бербей мына аксакалдарга бөлүп берип коем солун. Ай, баракелде. Жакынакайдын малы мына, таза. Эй, Эдил кана, Эдил? Кел, Эдил. Эдил. Кел оğlum, gel мына Эдилдин тайы мына таптаза эңиш болду. Баарыңар көрдүңөр, тай оğlum, улук болсун. Мына тай. Ажынын баласы, эй, Жапар ажы. Бир дагы бүгүн бир тай саясы эми сорун каршы. Ha. Бүгүн жашар дегиз мына. Аксакалдын баласы келди, эңиште. Эрендердин эр оюну эр эңиштен бир тайга эңиштен жеңип алды. Баракелде. Небереңиз экен да? Неберем. А, баракелде. Ушундай. Кочондор, Мурзабектер сатат. А, баракелде мына. Айша атасы болот. Мырзабек полбан, Кочон полбан. Өкүл атасы Алтын акага. Алтын бара. Ай, баракелде ой. Ай, баракелде. Кушпак полбан. Кушпак полбан, мына үчүнчүсү. 5000 сом. Ай, баракелде. Кочонго эме, кочонго. Молодец, иним. Кочон палванга ашыргыла, кочон палванга. Мынага ташта кире, мына камерасы алып кете берейин. Мына укам экөөбүз. Атыңа бир улак ашырып коеюн, укам. Алла, алла, алла. Кочон ака, кочон палван, жерге уруп бериң. Азамасы балаке, биздин уламышка айланган легендарлуу палван, Кочон палван, таштап бериң. Баракелде, туугандар, Кушпак палван аман болсун, Кушпак палван. Мына бүгүнкү аламан улактын. Экинчи сорунун таштаган палбан, 5000 сомго таштаган палбан, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Ачы айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Кушпак палбан. Ай, машалла, 6000 сом сорун болду мынакей, машалла. Ат, Кушпак. Кара Чолоктон Тинка деген досунун Кайтпас деген аты менен мынакей Кушпак палбан, 6000 сом. Кушпак, кел. Ассалому алейкум. Коноктор, кош келипсиздер. Саалдын досум шайыштыңыз дейсиңер. Шейх саналып кулак берип аттылар ушу. Ушулар эксинден Кудайым кабыл кылсын. Ушул тынч аман өтүп кетсин. Азаматчы. Багажы жербайдын багажы. Болот, жок, болот. Алтын. Тележкага жүктөй бериң, ака, тележка. Молодец. Арендагабы? Төрөкө, эмне болду, Төрөкө? Телефонуң мындай өткөз, мындай резинкадан. Меники калкаланып сынды да арты. Бакажыга 5000 сом. Кече Бакажыныкы 5000 сом болду. Кимге ашырабыз? О, мынанын арты сынып калды. Мамасали дейт. Кана, таштап бериң, ажака. Баракелде, туугандар, Бакы палбан аман болсун, Бакы палбан. Мына бүгүн Каламанлактын үчүнчү сорунун таштаган палбан. Сузак району, Барпа айыл өкмөтүнө караштуу Сай айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан, Бакы палбан. Ай, машалла, ажака, келиң, ат кимдики, өзүңүзгө? Астындагы ат өзүнүн аты. По кличке Спартак деген аты менен ажакабыз. Келиң, ажака. Ай, баракелде. Ассаламу алейкум. Урматтуу палбандар. Мына бүгүн жакшы улак болуп атат. Мына биздин Төрөпат жездем, Апин аканын балдары, акыл баарыңар болот ака. Мына атасын эскерип, акасын эскерип, аш өткөзүп, куран окутуп, мына улак берип атат. Ушу кылган ихсандарын Алла Таалам кабыл кылсын. Ушул булардын дагы өмүр рызкына береке берсин. Алладан неме тилек болсо, тилектерин кабыл кылып, эч жаманды көрбөй, мындан дагы чоң тойлорду берип Алла беришти Алла Таала насип этсин. Алла. 10 000 рубль коюлду. Төртүнчү сорун. Таза 10 000 рубль. Ай, баракелде, улак абдан кызуу жүрүп башталды. Ала наркы. Ай, машалла, 10 000 рубль. Болду, таза эсеп. Я кимге ашырабыз ага? Жапар ака дейт, Жапар ака. Жапар ака, келиң тезирээк, улакты ашырайлы. Баракелде. Сапар. Кимге? Кандай? Тургунаны? Жок. Мына калпакчаңабы? Болду, ошо калпакчага бергиле. Кийинкисинде, Жапар ака, кийинкисинде. Ака, жерге ургула, сураныч, ака, жерге уруңчу. Баракелде, Сапар палбан аман болсун, Сапар палбан. Мына бүгүн аламан улактын төртүнчү сорунун таштаган палбан. 10 000 рубльга таштаган палбан. Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Барпа айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Сапар палбан. Ай, машалла, Сапар палбан. Ат кимдики? Астындагы ат Нурбек деген досунун торгашкы аты менен мына Сапар палбан. Ажыка, мындайраак сай, мындайраак. Колонканын астында сүйлөбөгүлө эч качан. Ассаламу алейкум. Мына Төрөкө бүгүн жакшы улак берип атат. Палбандардын баардыгы билегинен күч кетпесин, а. Эс аман, тынч аман, жакшы ойноп кетели. Рахмат баардыгыңарга. Азаматсыз, Нурбек. Айланайын, айланайын. Айланайын, чоң ат мингендер, абайлагыла чоң ат. Кетти, кетти улак нарактан. Кетти, кетти, кетти. Ана чаңдагыла, кыргыздын жигиттери, чаңдагыла. Кыргыз ичинде үрп адатыбыз менен улуттук ат оюндарын кыргыз болуп каласыз. Кыргыз кыргыз болгону, кыргыз атка конгону, бүркүт менен уялаш, эркин учкан тоодогу дейт. Улутчул деп билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келдим дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдө деген, агайын туугандар. Мамиле кылайлы, нерсе кылайлы. Ар жигитке ажалды кийин жолугат дейт, а? Ар намысты жоготпойбуз. Чамдангыла, кыргыздын жигиттери, чамдангыла. Толкун болуп теңиздин түштү жери, толкундай бол, кыргызымдын жигиттери. 99 өгүздүн ээси болду, тобук эле төрөгөн сейби. Чокулуп тоолордун бийик жери, чокудай бол, кыргызымдын жигиттери. Чоң кармаган колдор менен баатыр бол деп, чоң аталар өстүргөн сен мени. Чамдангыла, кыргызымдын жигиттери. Ак тилектин тал жакшы, аякка куюлган бал жакшы. Ала көдөн жигиттен ала сакал чал жакшы деген. Аракет кылабыз, кыргыздын жигиттери. Кыргызга мынакей той ээлери Абдыкерим агабыздын жалпы балдары башы биригип, арбагын эстеп, мынакей жаркын энесине багыштап ушунча аламан улак берилип атат, туугандар. Өтө катуу калат. Аллахым меймандар кабыл кылган болсун, мураттары касыл болсун. Аракет кылабыз, аракетибизди. Жок. Ален кечинде барайлы десем, майыл, майыл ака деп аттың саар. Чыгып жолго чыгып, Өзгөнгө келип калсам, жазды. Кеттик бир. Тележкага айда, тележкага айда, тележкага. Тележкага жеткиз, тележкага жүктөсүн палван. Тележкага әкел, тележкага, Кушбек. Ай, Кушбек, баракелде. тележкага жүктө, укам, тележкага. Бияка, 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 укам, бияка, наркы. Ай, машалла, Кушбек палван. Экинчи ма. Жапар ака, бери, Айштага бер, Айштага, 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 Жапар ага бергиле, бергиле, бергиле. Бергиле сразу. Тарт. Тарт. А, кана, келиңиздер. Жапар аба жерге урат. Азаматсыңы, баракелде, баракелде, баракелде. Кушбак палван аман болсун, Кушбак палван. Мына бүгүнкү аламан улактын бешинчи сорунун таштаган палван. Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Ачы айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван, Кушбак палван. Астындагы ат Карачолоктон Тинке досунун Кайтпас деген аты менен 10 000 рубльга таштады, машалла. Сүйлөгөнбүз, а? Сонун кулук болсун, укам. Аракетиңди кыл. Кудайым ооматың берсин. Алла Ай, баракелде. Бүгүнкү тойдун бешинчи сорунун жана экинчи, үчүнчү сорун алган Кушбак балбан. Ушул Жалал Абад областы, ушул өрөөнүн балбаны. Ай, баракелде, Кушбак, кандай, иним? Эр жигиттин жакшысы ушу чоң мааракелерде минген аргымагы күчтүү болсо, эр жигитти жүзүн жер каратпайт да. Баракелде. Ат кимики, Кушбак? Тенка досумдун аты, Карачолоктон. Карачолоктон Тенка деген досунун аты менен. Жашы кандай мунун? 4 ашык. 4 ашат экен, жакшы жылкы экен, жаныбар. Баракелде. Бир улакты эле эки сорун катар алып келди Кушбак болгон. Той кандай болду, Кушбак? Той жакшы болду, ака, таза. Жеңил экен, ака, улактар. Улак бирөө качып жаткан досум болот алды. Сен жакшы балдар, ака, улаган зорот ака. Кийин. Не болуп чок болгон? Маанай жок. Досум адам аз ака. Ай, баракелде. Алла ыраазы болсун, балбандар. Ийгиликтери болсун. Ар дайым ушундай жакшы аргымактарды таптап жүрө бергиле. Билегиңерден күчүңөр кетпей, чекеңер канабай, аттарыңар мүдүрүлбөсүн, баракелде. Эй, баракелде. Ортодо чубак балбан. Аракетин көрүп жатат Жалал Абад. Арас балбан, Кыяз, Кыяз, Нагаш балбан. Нагаш балбан, Нагаш балбан. Таза чап. Нагаш балбан. Ой, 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 ой. Абай балбан. Абай балбан көтөрүп жатат. Ай, жаныбар. Менин кара атымы. Менин кара атымы. Менин кара атымы. Жигип коюшуптур да менин кара атым. Э, баракелде, баракелде. Улак калды жерде, улак. 100 доллар сорну коюлду. Так, так. Айналайын полбандар, мени карап карап салгыла. Айналайын полбандар. Айналайын ука, мен баламыздын наарака салчы. Айналайын. Ушул жерге келип салат да, камераны көрүп атайлап ушуга түшүш керек да. Ушуга түшүш керек. Ака, бир жакшы тартып коюң, бир жакшы ат салайын десе, тартып коюң, отдельный сал эми, мына өзүңө гана тартам деп. Ай, баракелде. Э, салбайсыңбы? Токтоп калдым го, салып бач. Бир тартайын, сал. Сал. Сал, о, сал. Жаш палван Максат. Тээк менен көтөрүлдү деп той берген. Өзү улактын үстүндө туруп тээк эсептетпей атат. Баракелде, баракелде. Ар бир кыргызга ушундай таза улак бергенге насип кылган болсун. Бизге чыгарып койгон, таксыр, таксыр. Ассаламу алейкум, башка. Кандайсыз? Амансызбы? Бул кайсы атака? Стамбул. А, Стамбул келдиби? А, баракелде. Улак кандай болду, атака? Жакшы. Бирок сал тээк болуп кетти да. Тээк жок болсо жакшы болгон. А, жакшы. Азыр бербей атат, тээкти эсептетпей атат. А, баракелде, ака. До конца ушундай келсе жакшы. Жерге таштап бериң, ооба. Оом, атака. Ийгиликтер болсун. Стамбул деген. Стамбул келди, Ильяс деген экен. Жайлоо палван. Ай, баракелде. Э, палвандар, э, палвандар, тээк салбагылачы, э. Мээнетиңер жөн эле күйдүрүп атасыңар, э. Брат, кандайсың? Амансыңбы? Ден соолуктар жакшыбы? Allah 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 Allah. 100 доллар сооруну коюлду. Тээк менен алып барып эле эсептетпей коюп атышат. Баракелде, баракелде. Азыр ушундай оюндар болсун. Э, палвандар, э, тээңер таштагылачы, э, мээнетиңер жалко эле кетип атат, э. Кол менен алып чаба бергиле, ар биринин колунда экиден тээк жүрөт, э. Уят эмеспи? Ай, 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 ай. Калды, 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 калды. Дагы, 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 дагы. Тек менен алып атат. Эмне кыласыңар ушинтип бири бириңин мээнетин кетирбей? Теги жок, кол менен ала бергиле де. Жакшы. Ой, таке де кетти, өзгөн, өзгөн таке.